Жумуш убактыбыз эртең мененки таңкы 4:30да башталат. Ошо менен саат 11ге чейин иштейбиз. Ага чейин завтрак, обед, ужин берилет. 500-600 кишиге тамак жасалат азыр. Мурун камыр жуугучубуз, печкаларыбыз, камыр жайгычтарыбыз, баардык нерсени колго, бүт колго жасалчу, колго тууралып, колго жуурулуп. Азыр бүт баарынын өз өзүнчө техникалары, оборудованиялары бар. Продукты 15 күндө эки жолу келет. Бүт баары свежий, таза, срок годностьтарын карап, баардыгы комиссия менен кабыл алынат. Биздин бул сүт сакталуучу холодильнигибиз. Сүттөрүбүз мынакей биякта сакталат. Мөөнөтү 3 ай, 15 күндө эки жолу келет. Эртең менен завтракта ар бир балага ушундай сүт беребиз. Андан кийин бул биздин кефир сакталуучу холодильнигибиз. Биякта кефирлерибиз бар. Биякта бракераж холодильнигибиз. Ар бир тамак бышканда, завтракта каша, обедте первый, второй бышкан сайын ушундай проба алабыз. Вдруг отравление болуп калса, ушул банкадагы тамактар санэпидке кетет текшерилген. Булар 24 саат сакталат. Колбаса, сыр сакталган холодильнигибиз. Ар бир балага эртең менен колбаса, сыр, кошумча тамак, кашадан тышкары, сүт айрандан тышкары, обедке чейин ачка болушпасын деп. Анткени биякта жумуш оорураак кыймылдап. Биякта болсо тоок сакталуучу морозильнигибиз, тоок эттери сакталат. Биякта болсо сливочный масло сакталуучу холодильнигибиз. Тамактарыбыз бүт жакшы, буюрса, таза, тыкан иштейбиз баарыбыз тең формалар менен. Жармабыз, наныбыз үскүлтөккө учурабайт, күнүгө свежий жасап беребиз. Каалашынча куюп да кетишет, ичишет, жакшы.